Анан үстүндө кандай болуп атат, Ислам? Үстүндө эми биринчи мингенде отура албай аттым, азыр көнүп калдым кыйла. Былтыр ипподромдо катуу өнөр көрсөтүп эле баш бербей, э? Ооба, анда камчы урулуп элек эле да, мен эки жолу камчы урганда эле ошондой өнөрлөрүн көргөзүп салды го алып качып. Ассалому алейкум. Франкенин балдарынан үчөө, таза дакеннен бирөө бар экен. Саламатсыздарбы? Бүгүн Ким Жалал Абад, жактырса Мокен жерге. Момбеков айыл өкмөтү, Кыргоо жергесинен Эрлан балбандын короосунан мына жерде тектүү жакшы аттын балдарынан сатылат экен, туугандар. Бул жерде төрт баш экен негизинен. Азыр ушул 6-7 айлык кулундарды тартып көрсөтөбүз. Жакшы ат кыламын, жакшы ат, жакшы өспүрүм издегендер ушул видеону акырына чейин көрүп, видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе, Эрлан, өспүрүмдөрдүн маалыматтарын бир четен айтайлы. Жакшы аттын балдары аке дедиң эле. Ооба. Кайсы аттын балдары? Бул биринчиден, ассалому алейкум, Алтын аке, келин. Буну өзүңүз дагы жакшы таанып билесиз атасын, э? Ысмайыл досум чабып жүргөн Франкелдин балдары. Былтыр мына жерде бир акабыз айгыр коюп, быйыл ушул кулундар түшкөн Франкелденчи. Биз алып 1-2 ай мына жерде кармап бактык. Тайлар арык, кичинекей, кеч туулган кулундар да булар, майдын 15инен кийин туулган кулундар. Анан алып сакоолоп, неме болду эле, аларын айыктырып, карап, жем семге үйрөтүп, мына жерде алиги энесинен бөлгөндөн бир стресске түшөт го кулундар. Ошондойдан чыгарып, ден кардын чыгарып, курсак башын багып, кичине неме кылып койдук, карап койдук. Оңолтуп койсуңар, э? Мындан мурун Жантөр акеге тартып чыгарган элем өзү негизичи. Буларды. Дакандан үчөө бар эле, булардан төртөө бар эле. Бирөөсүн саттым Франкелден. Бирөөсүн кечээ күнү Таласка саттым эле, 10 000 заклад которуп, аке, тыйын кыла албай атам, сатып жүрө берет окшойбуз кайра деп неме кылып атат алчы. Анан муну дакандан дагы бирөө калды эле, мурункуларымдан эки даканды саттым эле. Осмон аканын Корсунун балдары бар да. Былтыр 1 200 000ге сатылды эле калмак ырчынгачы. Ошол ошонун балдарынан үчөө бар эле, экөөнү саткам, андан бирөө калды эле, анын дагы соодасы бузулуп калды, аке. Болсо ал дагы кетип кала турган тай болчу да. Ошо, аке, маалыматтары. Ошо Ысмайыл досум чабып жүргөн, былтыр айгырдан кийин кармап, кайра Бишкекке мурунку хозяины 10 000ге ушундай алып кетиптир. Атасына? Ооба. Ал өзү ошо Бишкек жактан келди эле го, 14 000 долларга ушундай келген эле. Ошонун балдары да эми бул. Бул жерде мына сын башынан эле көрүнүп турса керек, бизге жерде көрөбүз да, ойноп, доңкуп, скоростторун ушул жерде эле жаштыгынан эле азырдан эле билинет булардынчы. Тездиктери, күлүк боло тургандары билинип турат да. Кааласа казанга, кааласа биздин аламан улакка деле жарай турган ат деген, а? Анан булардын энелери эми өзүңүз жакшы билесиз го алардын үйүрдөрүн. Ооба. Үйүрүн. Бүт тектүү жылкыдан чогулган эмелер. Ошондо эне жактары дакан болуп калабы? Эне жактары дакан болуп калат. Ал Осмон аканын чоң кара кочкор тумшук аты бар эле го. Ооба. Ошонун кыздары бар. Чоң өзү кочкор тумшук келишкен аты бар эле, ошонун балдары бар. Кыздары бар. Энелери ошолордон түшкөн да эми буларчы. Мында эки тараптуу да булар. Эки тараптуу тең таза кандуу болуп неме болуп атат. Өзү өсө турган кулун курсагынан билинет деп уккам да мен, курсагы өтө чарадай болуп. Баштары эм какбаш. Ушундай экен, э, какбаш экен. Чуркагандары эм өтө скорость күчтүү эми булардынчы. Атасы эми башкача ат эле го, жаныбар. Ооба. Салган жериң ушу карсылдап туруп турчу эле. Өтө күлүк ат эле атасычы. Кудай кааласа, балдары дагы өзүнөн кем калбаса керек, менимче, эне жагы дагы баягы тектүү өзүбүздүн кыргыз жылкы бирден дакандан. Кармап кармап эле тарткызып коем деп атам, азыр акырындан кое берип туруп. Бир чубатып коебуз, э? Башында бир чубатып тартып коебуз. Болду, муну кое беребизби анда, кийинкини кармайбызбы? Туруп кийинкисин кармайбыз. Ушундай эле видеону уланта беребизби же өчүрүп турайлыбы? Мынакей, Франкелдин экинчи баласы экен бул, а? Ооба. Франкелдин балдарынан экөө барбы, канча бар ошондо? Франкелдин балдарынан общий үчөө бар да. Үчөө бар, а? Ама эң эле сындуусу, сулуусу ушу эмеспи? Ооба, бул эртерээк туулган ону экөөнөн карагандачы. Анан муну кашкасы да качып турат окшойт өзү. Ооба, жаман чырайлуу экен. Көздөрү да неме? Шекир бир көзү. Ден соолугу таза. Дени карды таза. Жакшы экен ама. Күлүктүктөрү жайында, мында ойногондору эмне жерде байкалып турат да. Сын баштары жакшы экен, бирок ден соолугу жеп ичи эми көрүнүп турат өзүнөнчү жаныбарлар. Бар, бул жерде 2 маалда жем берем, арпа. Жемди кадимкидей үйрөнүп калган, а? Кадимкидей чоң аттай жейт жемди. Ошо аркаларын айландырып тартып коем экен. Мынакей, жаныбар амай. Ушуну алиги ортого үйрөтүп алыш керек экен да, беш-бештеги аттар, а? Булар эми Алып эле сразу өзү сала бере турган кылып. Ооба, булар анан немелери эми. Мынияктан караңгы болуп калат экен. Энелери дагы күчтүү. Булар эми аламанга эми жарай берет буларчы аке. Ооба. Көчтөрү жакшы да. Сыны мүчөсү дагы жакшы экен. Энелери эми азыркы трендте болуп аткан үй немелерден да, кандардан да. Ооба. Бизде эми, биз өзүңүз билесиз го, постоянно жакшы нерсени канга карап, кууп таап, издеп алабыз. Эми булар эми өзү мага жакшы эле пулдан келген. Баларын айтабызбы, жакында айтып коебузбу? Баларын айтабыз аке. Булардыкы, мына франкелдин балдарын жакыныраак кылып эле коеюн, 120дан кылыпчы. 120 000 сомдон, а? Кичине соодасы болот аз маз. Буларды ошо башында өзү жакшы пулдарга сураганда бербедим эле өзүчү. Эми насип экен да, аке. Ооба. Алиги «көпкө көнбөй, азга көнөсүң» деген сөз бар го, ошондой эми болот экен. Соода ушундай болот өзүчү, бизде жакшы болуп калат. Эми ушу, аке, тайларды алган адам күйбөйт да, булар пул жанында калат алса. Сатам десе, келечеги бар нерселер. Алды аркасы сыны мүчөсү жакшы экен бирокчу. Жайында баары жагы, моюн, баш, кабактары, мына кулактары ичке жука кулак. Жакшы экен, жакшы экен. Жакшы, эми мону беркинсин кармайлы. Ошонусун кармайлы, видеону өчүрүп тура берейин. Франкелдин үчүнчү баласын тартып атабыз, туугандар. Аке. Мунусу деле алардан кем калбайт экен бирок. Ооба, бунун энеси жаман чоң бу, аке. Эне жагынан ошо жакшы эне деген. Жагы ошого эле Исмаил акенин чоң караттын баласы, кызы. Кийин аны чоң каратты мына Жалал Абадта эле Каримбай деген алып барып, Айгырбай ошол өлүптүр деп уктук. Мунун таятасын ошондо, а? Ооба, анан ал дагы өтө чоң эле, энеси эми ошол атасын тартып чоң болду. Бул дагы кеч туулган эле, кыйын кичинекей кулун эле. Нерге келип, жемге тоюп, кароо жакшы болгонго жетилип, жакшы чоңойду. Булар эми мындан бияка только өсөт да. Только өсөт да, ооба. Жакшы чөп Жок эле жегизип, дегенде жем берип. 60 боло турган да булар. Кудай кааласа, а? Ооба. Өскөндө, а? Курсак баштары, аркалары зор ушунчу. Жакшы экен. Менен жайылып турат. Окей. Жакшы, алды аркасы жакшы эле. Көкүрөк баш, келлеси дагы как экен, а, мунуку дагы. Ооба. Негизи баары эле как баш экен буларчы. Баштарында эти жок, кулактары жука, буттары тумтук, тике тике гүлүк боло турган учкай ат болот да булар келечекте. Ушундай экен. Ушул ушу коронун ичинде кыйын өнөр көрсөтүп, ойноп, чуркай ойнойт экен. Ойногондорун карап туруп суктанасың. Ызы жерден ордунан алган развороттору, бурулгандары 80 градуста бурулат, келте келте жерлерден анчы. Ошо атасынын ушундай эле го. Кыйын повороттору, я скорости да өтө күчтүү эле. Ошондой бул дагычы. Жакшы. Өтө сезгир кулун эми. Тегиз эле 120дан, а? Ооба, Но тегиз эле десе 120дан, ооба. Анан баалашып алат да. Азыр эми моногу корстун бир баласы калды. Ошону тартып көрсөтөбүз, а? Ооба, тартып көрсөтөлү. Кичине дебең, бизди көтөрүп чабабыз сиз деген ушунусу окшойт, а? Ооба. Бул дагы кеч туулган кулун, аке. Бул корстун баласы. Осман акенин Бул атынын ошондо таза дакан болот экен да бул, а? Булар, Булардын Таза дакан уруптан. шериктерин жакшы пулдан саттым. Үчөөчү да булардан. Анан ушунун соодасын бузгандары бар экен. Анан эми соода ушундай болот экен, кичине алдаркы болуп турат экен. Анан өткөндө чыгарганда мындан кичинерээк эле, азыр оңолуп калды азырчы. Бундагы ушу атасындай пелибал корстуктары. Ошогу 1 200 000гө саткан Өсман акенин корсунун баласы ушу. Калмак кырчылган сатылган, а? Кырчыңга сатылган ошо корстун баласы. Али Кычкач деген палбандар алып кеткен экен үйүнөн келип, улакта жактырып калып, касынан келип соода кылып алып кетишкен экен эле. Кошаптын баласы, бул да кеч туулган. Энеси чоң бээ бирок эке, 65 ушундай, 65 өйдөрөөк энеси. Кудду ушундай кашкасы бар тору бе. Бул жиликтүү, жоондуктары чоң ата жагына тартып кеткен экен. Ооба, жаныбар өзү квадрат болот окшойт го чоңойсо. Жоон ат болуп. Тизелеринин жоондугун, жигиттери, курсак баштары жакшы бунда. Булар чоңоюп кетет булар. Кудай кааласа. Майдын 15инен баштап туулган деп айткан да ушуларды. Мындай эми жайыл да. Ушу ака. Мунун баасы канча болот эми, Эрлан? Бунукун 120 деп берем бунукун да, эми соодасы болот ака. Ооба. 120 000 сом, Кудай кааласа, мынакей соодалашуу жолдору бар экен, а? Ооба. Жаныбар. Этият, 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 забор эмеге урбасын стойкага. Корс дегенчелик бар экен да ошогу ата жагына. Характери күч мунуку да. Көздөрү кичинекей, кичинекей. Али көзү кичинекей болсо, жакшы ат болот деп коет экен. Баатыр көз деп коет экен мындайды. Мен ама бул сөздү биринчи жолу сенден угуп атам. Келлесине карап тандайт дегенди уккам. Келлелери жакшы экен бирокчу. Келлелери жайындагы. Келлеси ушу чоң атасына тартып. Мындай караганда киттин көзүнө окшоп кетет экен. Ошондой экен. Буту колдору зор. Очкөлөрү, алдыңкы тизелери. Жакшы, жакшы. Кулундар тегиз 120 000 сомдон экен да ошондо? Ооба, соодасы болот ака. Соодалашуу жолдору бар экен. Тизе бою кеми бар. А, жакшы. Характердин баары ушундай негизи. Жем жеп атканда эми ушу тополоң кылып турат. Теп, тиштеп, кулундарга асылып турат. Эми бир сыйра чубатып коелу ака. Ооба. Мынакей. Ким жакшы кулун издесе, Эрланга чалып байланыша бересиңер мынакей. Франкелдин балдарынан үчөө, таза дакандан бирөө бар экен ошондо. Мынакей, ким жактырса, ушул жерге келип көрүп, соодалашып ала берет экенсиңер. Кулундар зор, ден соолугуна жооп. Жеп ичишине жаман нерсени элге чыгарбайбыз ака. Ооба. Бул дагы. Ат кылып аласың зор кылып. Болду окшойт, а? Болду.